Ассаламу алейкум кыргыз элим. Жана UFC боюнча айта кетейин. UFC'ден жазып атышат. Не только UFC'ден өтө көптөгөн лигадан жазып атышат. Мындай бой пиловать этип атышат да. Негизи башынан эле ушундай тынбай бой пиловать этет эле. Биз достор биринчи очередте ата энебизди биринчи орунга коебуз. Семья багыш керек, үй салыш керек, и ата энебиздин возможность кылыш керек. И менден башка үйдө семьяда дагы 4 тууганбыз. Биз общий 5 тууганбыз. 5 туугандын возможностун жасашым керек мен бул жакта. Ошол себептен азыркы учурда мага бул жакта возможность жакшы болуп атат. И бир-эки спортсмендерге окшоп мен чисто спорт кылып же болбосо ата энемдин акчасына жүргөн спортсмендерден эмесмин, мен ачыгын айтайын. Чисто өз күчүм менен өзүм бардык нерсени кылган спортсменмин. Мен менен чогуу жүргөн досторум, мен менен чогуу тренировка кылып калган спортсмендер билет мен кандай экенин. Ошол себептен мага СНГде урушкан возможно мындай выгодно болуп атат. Ошол себептен мен бул жакта урушсам көбүнчө. Анан достор жанагындай башка мамлекеттен жанагындай менеджерный компаниялар өтө көп жазат. Мен канча 3 жылдан бери жазат да. Мисалы не только мага оңор эмес спортсмендерге жазып, биз сени UFC'ге киргизебиз. Даже өзүбүздүн эле кыргыздардын арасында деле андайлар бар. Бизди UFC'ге киргизебиз, минтебиз депчи. Уже мындай нерселерге уже кулак тоюп бүткөн биздики уже. Ошол себептен каерде возможность болуп атат, ошол жерде возможность кыла бериш керек. И токтобош керек, главный токтобош керек. Бизде бул жакта возможность берилип атабы, бул жакта ишти кыла бериш керек. И убакыт сааты келгенде может UFC'ге урушуп калатырбыз. Может буйруса урушуп калатырбыз. Может бул жактан өзүбүзгө мындай UFC'ни жасап алаттырбыз. И может Кыргызстанга келип калаттыр UFC. Мына биздин 55 миңдик аренабыз курулуп атат. Ошол жерге келип калса, Кудай кааласа, может ошол жерде урушуп калаттырбыз. Алла жазган нерсе болот. Кудай эмнени жазат, ошол нерсе болот. Ошол себептен күтүп тургула, өтө мощный жаңылыктар болот иншалла.